Бул күндөрү экс-президент Алмазбек Атамбаевди кол тийбестиктен ажыратуу боюнча түзүлгөн депутаттык комиссиянын парламентте отурумдары өткөрүлдү. Анда мурдагы өлкө башчысына бир нече пункттан турган айыптар коюлуп жатат. Анын ичинде коррупция, кызмат абалынан кыянат пайдалануу, Крим авторитет Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушу, жерди мыйзамсыз трансформациялоо, Бишкек жылуулук электр борборун модернизациялоодогу жемкордук да бар. Бул күтүлгөн эле маселе болчу. Себеп дегенде Атамбаев президент кесинде эле Атамекен фракциясы демилгелеп ушу импичмент маселесин көтөрүп чыгышкан болчу. Ошондо эле белгилүү болчу бул бир коррупциялык иштерге же болбосо бийликти узурпациялап алып, бүтүндөй бийликти өзүнүн колуна бекем кармап алды деп ушундай негизде айыптарды коюп коомчулукка жарыя кылып айтып жүрүшкөн. Мынакей бүгүн депутаттар кайрадан ошол маселени көтөрдү дагы. Бийликти узурпациялаган, коррупцияга малынган жана саясий репрессияга барган. Ушул сөздөр мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кол тийбестиктен ажыратуу боюнча депутаттык комиссиясынын отурумунда эң көп колдонулган сөздөр болду. 2 күндөн бери экс-президенттин заманында куугунтук жеп, жапа чеккендер кандай мыйзам бузуулар болгонун четинен айтып беришти. Используя в интересах всей ветви власти, Атамбаев Алмаз Шаршенович создал организованный... Бийликтин бардык бутактарын кызыкчылыгында колдонуп, Атамбаев Алмаз Шаршенович уюшкан кылмыштуу топту түзгөн, анын режимине каршы чыккандарды куугунтукка алган. Бул Жогорку Кеңештин депутаттары, судьялар, коомдук ишмерлер, журналисттер, бийликтин башка органдарынын ишмердүүлүгүнө түздөн-түз кийлигишкен. Анын натыйжасы Бишкек шаарындагы тарых музейин реконструкциялоодогу, Даткагемин электр чубалгысын куруудагы, түндүк-түштүк жолун куруудагы, Жогорку Нарынгес долбоорун жылдырууда жана башка оор кылмыштардагы коррупциялык схемалар. ТЭЦ маселеси дагы көтөрүлдү. Прокуратуранын өкүлү айтты, ушу ТЭЦ боюнча биз Атамбаевдин күнөөсүн, иштеринин баарын тең өзүнчө бир өндүрүшкө алып койгонбуз деп, мына ошолорду кабарлап айтты. Андан башка Атамбаевдики боюнча Азиз Батукаевдин иши турат. Мынакей бүгүндөн баштап Фейсбукка, баардык социалдык тармактарда ошол Азиз Батукаевдин иши боюнча билдирүүлөр тарап атат. Мынакей ошол кездеги вице-премьер Атаханов бунун баардыгы тең Атамбаевдин буйругу менен болгон деп баягы тергөөдө ачык айтып бергендиги жарыяланып атат. Мына ошентип бир топ иштер мындай ачылып атат да. Бишкек жылуулук электр борборунун модернизация маселеси боюнча соттук териштирүүлөрдү түздөн-түз Атамбаев убагында президенттик аппараттын көрсөтмөсү менен башталып, аягына чейин алардын көзөмөлүндө болгону айтылып келет. Мындан башка да энергетика тармагында мыйзам бузуулардын башында экс-президент турган деген божомолун Расул Умбеталиев айтып чыкты. Түздөн-түз ошо электростанция, түздөн-түз жылуулук борборунун ошо Чабар көлүнүн көмүр алса дагы, не дегенде аерде баасы $12, жол кирesi $12, тиги баягы чегарадан тескап $12. Болгону ошо Казакстандын көмүрү жылуулук борборго $36 менен келмек. А тире каршы ошо Прогресс компания $56 менен тиги ортомчу компания, бул кыргыз мамлекеттин баягы тиги караштуу компания, ошолор $18-20 айырмасы тиги көп тиги ашык баа менен алып келип, ошол жерде бул ташып келип аткан. Ошо Шабаркөл көмүрдүн казып аткан тиги ээлери бул казак олигарх Машкевич, Паттохов, Ибрагимовдун түздөн-түз болгон. Анан тиги Алмазбек Атамбаев мактанбады беле. Менин досторум тиги резиденция уйгур пери деп. Жогорку Кеңештин депутаттары санап өткөн айыптардын тизмесине кирбеген дагы бир чоң коррупциялык иштин кулагы көрүнүп турганын элдик курултайдын атынан келген Айбек Бусурманкулов билдирди. Отурумда айтылгандар тыкыр изилденип, коомчулукка жарыяланышы керектигин ал баса белгиледи. Жерүү бул Кумтөрдөн да өткөн коррупциялык келишим деп ойлойм. Мунун анткени 3,2 миллиард долларлык байлыгы бар жерүүнү биз $100 миллион берип жиберген ошол Атамбаев учурунда. Бул маселени урматтуу депутаттык комиссия көңүл буруп койсоңуздар ушуну.
Экс-президенттин аппараты Конституциялык палатага көрсөтмө берип тургандыгын Конституциялык палатанын мурунку судьясы Клара Сооронкулова буга чейин деле айтып келген. Ал өзүнө окшоп куугунтукталып же абакка отуруп чыккандарды системанын же болбосо бийликтин курмандыктары деп атады. И вот у меня в руках документы, которые доказывают о том, что аппарат президента... Мына менин колумдагы документтер президент аппараты. Аппараттын аткаминерлери ар дайым Конституциялык палатанын сот адилеттүүлүгүн орнотуу ишине кийлигишкенин тастыктайт. Алар көрсөтмө беришкен. Бул жерде даана жазылып турат. Конституциялык палата тигини жасаш керек, Конституциялык палата муну жасаш керек деп. Эгер Конституциялык палатанын архивин карай турган болсоңор, мындай документтердин далайы табылат. В марте 2016 года при отсутствии доказательств не было предъявлено обвинение в насильственном захвате власти. 2016 жылдын мартында далилдер жоктуруп мага бийликти күч менен басып алуу айыбы тагылган. 2016 жылдын март-июль аралыгында мени менен бир дагы тергөө аракети болгон жок жана иш сотко жөнөтүлдү. Сот мени бийликти күч менен басып алуу боюнча күнөөсүз деп, бирок кылмышты жашырууга айыптады. Бул кылмыштын бир дагы белгиси жок болгонуна карабай. Экс-президент Атамбаевдин мамлекетке тартылган ири долбоорлордун эсебинен өзүнө байлык топтогону айтылып, ал байлыктарды текшерүүнү талап кылгандар күн сайын өсүүдө. 12 июня 2019 жылдын 12 июнунда Жогорку Кеңеште депутат Канат Исаев сөз сүйлөдү. Ал бир нече жолу Атамбаев Кыргыз Республикасынын президенти болгондон кийин мультимиллионерге айланганын айтты. Мен Исаевдин сөздөрүн толугу менен тастыктайм. Анткени 2011 жылдагы президенттик шайлоонун алдында Алмазбек Атамбаев мага кайрылып $500 000 карызга сураган. Ал муну шайлоо өнөктүгүнө жетиштүү акчасы болбогону менен түшүндүрдү. Козголгон кылмыш ишинин алкагында Атамбаев өзү ооз көптүр мактанып жүргөн байлыгынын булактарын жана алардын мыйзамдуулугун текшерүү зарыл. Атамбаев Түркиядагы мүлкүн сатып байыгам деп айтып жүрөт. Андай болсо ошол акча каражаты бул жака кандай жол менен келген, кайсы банк аркылуу өткөн, же бажыдан өткөрүү үчүн качан декларацияланган деген суроолорго али жооп жок. Ошондой эле Атамбаев досум акча берген, ага тигини курдум, дагы бир досум акча берген, ага үй курдум деп да айтып жүрөт. Мыйзамдын талабына ылайык Атамбаев андай берешен досторунун аты жөнүн кайда кандай иш менен алектенгенин ачык айтууга милдеттүү. Ал акчалар банк зат сатып же дагы башка кылмыш жолу менен алынган жок деген так далил болуш шарт. Ал акчалар үчүн Атамбаев президент катараларга кандай кайтарым бергени да маанилүү. Депутаттык комиссия экс-президентке койгон бардык дооматтарын карап чыгып, Алмазбек Атамбаевке чара көрүү боюнча сунуш киргизе алат. Эгерде башкы прокуратура кылмыш ишин козгоого негиз тапса, кайра парламентке кайрылат. Аны Жогорку Кеңештин 3/2, 80 депутат колдосо, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев кол тийбестиктен ажырайт. Бардыгы закон алды бирдей болуш керек. Бардыгы закон алды бирдей болуш керек. Анан каалагандай кылып, каалагандай теге туура эмес иштерге жол берип, коррупцияга абдан батып, анан жооп бербей качып кетип, же башка менен болсо бул болбойт. Анда ойлойт калган, демек ушундай жеп ичсек болот экен, коррупциялык иштерге жол берсек болот экен, анан жооп бериште мындайлар качып кетет турбайбы деген бизде момундай бир прецедент түзүлбөш керек. Ошого жол бербеш керек да. Экс-президент Атамбаевди жоопко тартыш үчүн аны кол тийбестиктен ажыратуу депутаттык комиссиясынын корутундусу укук тартиби, кылмыштуулукка каршы күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү комитетинде. Андан кийин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана парламенттин регламенти боюнча комитетте талкууланды. Бул маселени Жогорку Кеңештин 2 комитети тең колдоду. Эми парламенттин жалпы жыйынына чыгарылат.